негизи чоң атам менен чоң эненин колунда чоң койгон балдар башкача болот. Мындай өтүмдүү болот, тапан болот, сөз мөрү болот, тайманбайт. Эй капыстан таап алып сүрөтүңдү. Ошол жерге кирип алып колумдун башыга көрүп кетчекти, комуз ойноп, ырдап эле ошондой болуп отурчубуз ансыгарындай. Бизде кайдан переходный возрастта болуп атам деп атаң айтсаң токмокчу бийсиң балайсың. Өпкөңдү изет да дегендей да. Көйкөлгөнү толгон айдай буганча декен жашы. Сиз өзүмдүн атам менен тең туртай элемин, инисиндей элемин дейсиз го? Өзүмдүн атамды Моке дейм да, атым Оңолдор да. Атым Оңолдор, ошо чоң тайкелери, өзүмдүн тайкелери Моңолдор уруусунан да, ошо уруудан коюп коюшкан экен. Жетпей калган сүйүүңүз боломбу? Же Ушул суроого жооп берип Саламатсыздарбы, Маданият жүзү программасынын көрүүчүлөрү. Бүгүнкү коногубуз ырчы аткаруучу Кубаныч Ажыбаев мырза. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Кош келдиңиз. Кош келдик, Кудай буйрса. Кандай жүрөсүз, жакшысызбы? Кудайга шүгүр, баары жакшы. Сиздердин Азия ТВ каналыңыздарга биринчи жолу келдим. Анан бул жерде отурганда өзүмчө жаңы келген келинге окшоп мындай студия жаңы болуп, башка студия болуп, башка телевиденияларга барып жүрөбүз го. Анан бүгүн кандай сөздөр болот, кандай суроолорду берет деп өзүнчө бир толкундап отурам да. Алгач эми акыркы жаңылыктарыңыз менен бөлүшө кетиңиз биз менен. Акыркы жаңылык чыгармачылда негизинде бир эки ыр жаздырдым. Бирөө аялуу сезим деген ыр. Радиолордон кетип атат. Андан кийин Жазгүл Жумаканова эжекебиздин Ден соолук деген ырын жаңы жазып ырдадым. Экөө тең жакшы болду. Азыр жаңы эле бирөөсүнө 15-20 күн болду, бирөөсүнө 1 ай болуп калды. Элдер азыр угушуп, мен жолукканда жакшы эмелерин айтып, комплименттерин айтып, жакшыр болуптур деп атышат. Кудай буйрса, мен иштеген жокмун, бир орто жылдан бир 3-4 жылдай такыр эле ушу чыгармачылыкта көп иштеген жокмун да. Кол бошогон жок. Үй бүлөдө да бир кичине ден соолукка байланыштуу бир нюанстар болду. Андан кийин азыр баары жакшы, баары жолго түшүп, анан эми ырлар менен иштеп, быйылкы жылда ошо көбүнчөсүн ырларга, чыгармачылыкка басым жасайын деп атам. Ошондой жаңылыктар бизде. Сиздин негизи эле элдер эл журт жана сулууларга суктанууга акын бар деген ырыңыз менен таанылгансыз. Ошол ырдын өзүнүн тарыхы кандай болгонун билесизби? Ал ырды негизи өзүңүз кантип ырдап калгансыз? Бул ыр өзү Нарынга гастролу менен барганбыз. Нарында тиги Асхат Мусабековдун концерти болгон. Асхат менен ини дос, ага дос болуп жүрөбүз да, студент кезден бери. Анан Кубаныч байке барып келиңиз жемен мен чогуу деп анан барып, анан Кенжекул байкеге жолугуп калдым. Ал ырдын автору, обон жазган Кенжекул Мендебаев. Ага чейин арман кылып ырдап жүрөм өзүңдү деген бир ырын ырдагам. Ал көп элге чыккан жок. Аны Өскөн Дүйшөнбиев ырдап жүрөт да. Мен ошо үйрөткөм да. Андан кечирип кой деген ырын ырдагам. Ал кечирип кой деген ырым болсо, мен анткени 98-99 жылы театрга жумушка киргем да. Ошондо 11-де бүтпөй кирген кезим болчу. Ошол кездерде Кенжекул байке менен ошо Нарын театры менен гастролго көп чыгып, ошондой жүргөн кезде Байбиче ырдач Кенжекул Мендебаевдин. Анан ошол кишиден үйрөнүп, жүрөккө сиңип калган ыр болчу. Запись кылып ырдап коюп, ошентип жүргөм. Андан кийин ошо гастролго барып калсак, ал кийин да ошо 10 жыл болду ырдын чыкканына, ырдалып элге жарыяланганына. 10 жыл мурун ошондо 30 канча жашта болуп калам, 32-31 жашта болсом керек да. Ошол кезде мондай бир ырларыңыздан барбы дагы мен угалык деп анан барсам, жүрү деп анан өзүнчө бир театрдын артында малый зал бар. Ошол жерде бир жаман фортепиано туруп, ошо менен анан шектенбесин көрүп билген жакындар деп ушундай сөз аябай жагып калды да. Шектенбесин көрүп билген жакындар, шериктешим менде да бар асыл жар. Сулуу балам чечекейиң десең да, сулууларга суктануу
улууларга суктанууга акым бар. Кичине огондордун чуть-чуть иштейин кээ бир жерлерин. Анан ырдайынсам албетте көп эле ырларды угушталар эсимде калбай калыптыр. Анан ушуларды диктофонго жаздырып алып келип анан иштеп обонун дагы кичине иштеп кайрыктарына да бирдеңкелерди кошуп анан антип анан жүргөндөн кийин анан булардын аранжировкасын Мирлан Ниязов жазган да. Мирлан Ниязов өзү чалып калды. Кубага аяктасың деп анан жүрөм ушундай десем. Тиги атам кайнатасы да. Тууган тиги коноктор тосуп атат, араптар, андай мындайлар бар экен. Ошого келип комузуң менен келип ырдап берип койчу. Анан макул деп анан барып анан комуз менен ырдап бердим, ырдап отуруп антип анан коногун тосуп кетирдик. Тамада да болдум, ырдап бердим, анан чыккандан кийин куке деп анан акчасын отпайм мага. $300 ушундай берди анан. Атам берди анан эми албайм дедим. Андан көрө мага бир ыр бар ошо аранжировка жазып берчү. Мейли деп алды эле. Ошо күнү экөөбүз антип анан баягы ал жерден чыктык. Кайнатасынын үйүнөн чыгып анан өзүнүн үйүнө студиясына барып анан бир сыйра эметип койдук. Жакшы экен деп анан обонун түшүрүп антип койдук. Андан кийин эртеси чалды. Алды илхамы келип өзү үйүн ремонт кылып аптыр негизи ушул кезде. Бирок ошол ыр жагып калган окшойт. Анан отуруп алып болбой тиги шифр алып кел, тигиндей мындай алып кел. Өзү азыр айтып калат да. Болбой тиги эмемди студияны бекитип алып жазгам депчи. Тиги жумшаса болбой, базарга барбай отуруп жазгам деп. Ошентип эле кечинде чалдык, Куба бүттү деп барсам, аябай сонун аранжировкасы да сонун болуптур. Ушул бирден менен агестен Нурдин Байкеге бар, артисттин баары эле Нурдин Байкеде КТРден жаздырчубуз. Нурдин Байкеге келдим, Байке азыр ырдагым келип атат десем, бошоп айтам дейт, жок азыр ырдайм деп. Бир ырга бир эме коюп алганда, шашат да киши ырдагысы келип студия. Ошол бир эме жанагы келип турган чабыт кетип калбасын деп ырдагың келип турган кезде ырдап калсаң, ошондо студиядагы как раз Нурдин Байке менен да мамилем жакшы. Анан келе кал деди, анан бардым, ошо менен жаздык. Ырдап койдум. Анан мен бул ырды негизинде мындай эфирлерге деле радиого деле берген эмесмин. Тойлордо ырдайынчы деп, ошондой болуш керек, мындай элге чыгып кетпейт болуш керек деп деле ойлогом да. Ошо менен бир күнү бир кездерде радиолорго, ал кезде радиого ыр бериш кыйын болчу. Анан тиги Кыргызстан огондорун алып бардым эми, чындыгында бир радиого алып барсам биздин форматка туура келбейт деп албай койду аякта. Ошо менен бербей койдум. Анан кийин эле тескерисинче кайра ошо радиолордон чалып атпайбы, ушундай жакшы ырыңыз бар экен го деп. Албай койгонсуңар бул ырды. Мен бер жактагы эмеңерге алып барып бергем. Ал кезде бер жактан өтүп барат окшойт комиссиядан деп, эми ал комиссиясы деле. Анан ушундай ырыңыз чыгыптыр деп өйдө жактагылар чалып калды. Анан албай коюшкан. Сен алып келиңиз деп. Ошо менен радиолорго кетти. Кээ бирөө интернеттен алып алыптыр. Ошо менен бул ыр чыккандан кийин мен ырдап запись кылгандан кийин бир 2 жылдан кийин, 2-3-4 жылдан кийин барып анан элге сиңди да. Кечирээк сиңип кеткен ырлар ушундай кеч барып анан тараган ырлар ушу жашоосу өмүрү узакка чейин болот экен да. Мисалы үчүн сулууларга суктанууга акым бар да, азыр да ырдашат. Азыр көп ырлар мисалы үчүн бир жарык деп чыгат дагы. Анан эле 1-2 айдан кийин эле уккун келбей калат да, негедир ошондой. Менин ырларым өзү көбүнчөсү ушундай негизи. Мен ырдагандан 2-3 жылда барып анан ушундай ырыңыз бар турбайбы, жаңы чыккан дешет ишо. Анан жок көп болуп калды деп. Анан барып 1-2-3 жылдан кийин барып анан элге сиңип анан элдер ырдап калат да. Ырдаган ырлар. Ал ошол ырдын сөзүн жазган акын менен өзү Жолочу Рыспаев, кыргыз эл акыны Жолочу Рыспаев раматлык болуп кетти бир. Мындан бир 2-3 күн мурун 40 болду, 40 өттү, ошол бир айдан өтүп калган экен. Жолочу агайдын тирүү кезинде ыры чыккандан кийин элге аябай хит болгон кезде, эми азыркы тил менен айтканда Жолочу агай үйүнө чакырды. Ага чейин тааныш эмесмин. Көкчарда үйүнө барып, анан ал жерде отуруп батасын берип, аябай мени да бир сыйра эстетип койдуң деп. Ал эми ооруп жүргөн да кийинки жылдары көп жыл ооруду Жолочу Рыспаев. Анан мен аябай жакшы көрчүм. Мен ал кишини такыр эме кылган жокмун. Тиги жерге барып ырдап берип кой, бияка ырдап берип кой дегенде баардык жумуш токтотуп коюп чуркап барып, өзү абдан жакшы киши эле. Сүйлөшүп отурсаң жана 5 мүнөт Түгөлбай Казаковду айтышат го, 5 мүнөт сүйлөшсөң 5 китеп окугандай болосуң деп. Анысыкарындай ал киши да ушундай акындар өзү керемет кишилер го. Анан барып ал киши менен сүйлөшүп отуруп, жана конокторуна барып ырдап берчимин, үйүнө барып талай чай иштик. Ошондой, ошентип ал агайдын да тирүү кезинде, көз тирүү кезинде жаткан жери жайлуу болсун.
батасын алып калдым. Ал киши дагы батасын берип, ыраазы болуп аябай азаматсың деп. Ошол суктанууга акын бар чыгып калгандан кийин былтыр мурдагы жылы эле кыргыз эл акынын берди окшойт да. Ошондо да бир айтты эле, эстеп койдуң, рахмат депчи. Ошондой тарыхы. Сиз үчүн биринчи ырдын сөздү биринчи орунга турабы же обону турабы? Обону тандайсызбы же сөздү тандайсызбы? Ырдын бир 2-3 кайрыгы жагып калат магачы. Ырдын өзү билбейм, адам башка адамдар кандай ой жүгүртөт билбейм, бир менин оюмча ырдын 1-2 эле кайрыгы болот да, ырдын ортосунда 1-2 кайрык болот. Ошолдай жүрөктү кытыклап кете турган. Ошол жерин көп аткаруучулар ошол жерин мындай аттап өтүп кетет да, же тийбей өтүп кетет да. Ошол жерине көңүл бурбай, же ошол жерине эме койбой өтүп кетет. Ошо менен катарда кыр болуп калат да. Ар бир ырдын 1-2 эле жеринде сонун бир кооз кайрыгы болот. Ошол жерге аябай көңүл бурушуң керек да. Ой кырына кирип чыгып, анан ошондо ырдасаң, анан жүрөккө жетет да. Анан сөзүн дагы албетте сөзүн, эгер сөзү жеңил болсо авторуна кайрылам да. Сөзүн оңдойлукчу же кайра жаздыралыкчы, обону сонун сөзү анча эмес болуп атат деп. Ошентип иштеп коебуз. Анан ушу тегерек четтеги балдар айтып калышат, ырды кантип тандайсың анан мына дешип. Эми бул атайын деле тандабайсың, кээде жагып калат да кайрыктар, анан ошо менен тандаа болуп калат да. Өзүң жүрөгүңө жагып калган ырды жүрөгүңдөн ырдайсың. Кээ бир обончулар бар, эми могу ырымды ырда деп мындай түртө берет да, бирок жүрөккө жакпаса ырдай албайсың да. Өзүң сүйбөгөн аял менен жашай албайсың го, ошол сыяктуу да. Сиздин бир атаңыз менен болгон маекте атаңыз айткан экен, эң алгачкы ирет биздин айылга Асель Турдалиева келип баламды алып кеткен депчи. Ошондо мисалы үчүн сиз эң биринчи чыгармачылыкка болгон гастролуңуз болгон да Турдалиева менен кеткенде. Ошол кездеги сезимдериңиз кандай болгон? Мен гастроль кандай экен деп сизге элесиз калтырды эле ошо. Мен ал биринчи гастролум болгон эмес. Мен биринчи гастролум Нарын драма театры, биздин Эмгек Тала деген, Нарын область, Нарын району Эмгек Тала деген айылдамыз. Абдан таланттуу. Ошол кезде азыркы Аман Мамбет Акунов деген байкелерибиз 10 класстар болсо керек да. Азат Сарбаев деген да байкебиз бар эле, ал киши өтүп кетти. Анан таланттуулар ошол кезде Гулина деген эжелер бар, ошондо 10 класс балдар. Анан театр менен кошулушуп, концерт уюштурушуп, ошол бир ушундай долбоор болсо керек. Анан гастроль айылдарга коюшчу да. Ошолор менен чыгып мен азыр эсимде Айылотун түнкүсүн деген ырдачым бир 7-8 класс бала болсом керек. 7-би 6-бы ушундай. Алар 10 класс болсо мен алардан 6 жаш кичүүмүн да. 6 жаш кичүү болгондо ошондо 3-4 класс болуп калдым, 4-5 болуп калат окшойт. Ошол кездерде гастролго чыгып анан такай ырдачыбыз да. Ар бир күнү жаңы ошол тегерек райондордо ат башыга чейин барганбыз кичинекей кезде ырдачымын. Ал кезде комуз черткенди билчү эмесмин, чалабыл үйрөнүп жүргөм, жана шылдырак чертип, анан аккордеон тартып берчи. Ошо Азат байке. Аябай жакшы тартчу, анан чыгып ырдачымын. Кичинекей бала чыгып ырдаганда элдерге аябай сонун көрүнөт эмес, чыгып ырдаганда аябай кол чаап, суранышып, анан эми кичинекей балага өзү кирене кирип калып эле ушундай бирден болот го, ошентип эле ооруп калып эле ошентип өтчүмүн. Болбой эле ырдайм деп бара берчүмүн. Биринчи гастроль ошолор менен болгон. Андан кийин биз өзүбүз 8-9 болуп калган кезде классташтар концерт уюштуруп алып дагы концерт коюп жүрдүк да. 1-2 айылга. Анан Асель эже ага чейинкен, ошо Асель эже айылга Нарын театрдан Нарын 70-жылдыгында көрүп калып, анан үйгө келип атаман сурап алып, жана эмени көргөн турбайсыздарбы? Атаман сурап кетип, анан ошо менен гастролго чыгып Ошто. Кышында тайгалак көчөнү бир Урал деген жана чоң машинага отуруп алып, жол бүтө элеккес, жаңы ремонт болуп атса керек эле. Анан ошентип анан Ошто гастролдо жүрүп, пловторду ошол жактан жеп, бир ай жүрүп, бир айдан дагы ашык жүрсөк керек эле. Суук болуп, аябай суук болуп калган кезде болчу. Анан ошентип анан кышында келгем. 8 класс окшойм. Ошо менен келип, андан кийин эле такыр эле уже жүрөгүм элеп-желеп болуп эле мен ырдайм деп эле такыр эле. Жанагы атам айылдын улуу баласы болуп атама жардам беришим керек. Атам жибербейт, мен болбой артист болом деп жулкунуп жүрүп отуруп, анан акыры
10 класста 9 класстын аягында ошо Манас руху театры азыр кыргыз руху болуп жүрөт. Нарында Табылдактанов жетектечи өзүнчө театрдан сырткары ошол жака кирип, андан кийин театрга кирип, театрда иштеп жүрүп, ошондо жанагы кечирип койганда мындайларды ошол кезде үйрөнгөм да. Андан кийин анан консерваторияга окууга өтүп кеттим. Ошол консерваторияга окууга өткөнүмө дагы жардам берген Мунарбек Чобиев байкем, тиги азыркы мурун болду го, Кайрат Иманалиев агайым менен экөө дос да. Анан ага табыштап Кайрат байкап келип мени Бегалиевке тааныштырып, ошентип бир жерге барып ырдатып, ырдаганымды көрсөтүп, антип анан ошо менен консерваторияга окууга өтүп калгам да. Ошол окууга өткөнүмө себепкер биринчиси Мунарбек Чобиев, анан мен аябай ыраазымын ошо Кайрат Иманалиевке. Ушул байкелер мени окутушкан, анан ар жагында кичине дээрибиз бар экен, анан окуп кеттик. Ошол консерваторияда окуп жүргөндөгү эң жакшы мүнөттөрүңүз же болбосо эсте калган жакшы күндөрүңүз кайсыл болот? Консерваторияда кызык бар, көп эле өттү негизи. Эфирден айтылбай турганы да бар, айтыла турганы да бар. Көп окуялар өттү, бирок так бирөөсү эсиме келбей атат. Ошол биз менен комната ага кезде башка балдар кичине эме болчу да. Нампан жазай койушу, антип биздин комнатада азыркы аранжировщик Жылдызбек Кадыркулов, чогуу жашачыбыз Микош деген дагы досубуз бар эле, кийин көрүнбөй калды. Анан Кадырбек төртөөбүз жашачыбыз да. Биздин комнатада эчтеке жок, тамак жасабайбыз, жанагыдай анча-мунча тарелкаларды шилтеп келип, эме кухнядан тамак урдап келип дегендер болчу. Мен деле тойго чыгып калгам ага кезде. Тойго чыгып, комуз менен чыгып, үй тойлорго чыгып ошентип калган кез болчу. Анан кийин ошо биздин комнатада көп тамак жасабай эле ушундай болчу. Анан кийин окууну бүтүп той берип атпайбы? Жылдызбек Кадыркулов үйлөнүп той берсе, анан Кадырбек айтып атпайбы? Тоско чыгып алыпчы. Жылдызбек, тоюң куттуу болсун. Экөөбүз бир нанды тең бөлүшүп жегенбиз дейин десем, бирок биздин комнатада деле нан деле жок болчу дейт. Ансыгарындай ушундай күндөр. Көп азыр эстей албай атам, айтып берет элем. Жалпы канча жыл окудуңуз ал жакта? Жалпы 1 жыл паткурс окудум, анан 5 жыл курс окудум да. Ошондо 6 жыл жүрдүм да. Мединститутта окугандай эле жүрдүм окшойт негизи. Ал эми консерваторияга өзү бир Күреңкеевди бүтүп келиш керек, же болбосо Абдраев атында, Мукаш Абдраев атында мектепти бүтүп келиш керек, же айылда бир училищени бүтүп келгенден кийин курска отургузат да аякта. Эгер күчтүүрөөк болсоң, экинчи курс ушундай отургузат. Анан эми биз такыр эле эчтекени тааныбай эле айылдан эле келдим да. Мен нарында театрда иштеп жүрдүм. Бирок нота билбейбиз да. Анан айла жок, 1 жыл паткурс окуш керек болуп, бир паткурс окуп, кичине анан даярданып алып, анан курска отургам да. Ушундай. Сиздин өзүңүздүн обондоруңуз бар да, обон чыгарып каласыз. Өзүңүзгө мындай жаккан, ушул обонум сонун болду деп мындай сүйгөн өзүңүздүн чыгармаңыз барбы? Мен көп деле обонум жок, бир 3-4 эле болсо керек. Анан ичинде жашап жүргөн обондор көп эле, быш алектер көп. Удай берсе аларды жазат бошум керек. Мен атайын обончумун, кой обон жазайынчы деп аракет кылып деле бир эме кылбайт экенмин да. Кээде ушул келип калат окуя, анан ошо бир кайрыгыма, ичимдеги кайрыгыма салып алып ырдап коем, анан обон болуп калат экен да. Мисалы үчүн Сүй зары деп Султан Садаралиев ырдап жүрөт, Сүй азабы деп Баян Акматов ырдап жүрөт. Ошол бир экинчи, үчүнчү обондорум болсо керек. Анан мектепте жүргөндө бир 2 обонум бар болчу. Азыркы обончулар айткандай, аны чыгарган деле болбойт экен. Кийин музыканы түшүнүп калгандан кийин коем, ырдабай эле колчу, уят деп ырдабай калдык да. Анан эми обонго окшош ошол жана түн бир окум сенин ойлоп уйкум качты деген. Анан кийин жүрүп анан жеңем экен деген ырды жаздым. Ал көлдө болгон окуя. Ырдап берейинчи ошону, Өңүмбү же түшүмбү бир кыз көрдүм, куралайдай кулпурган кундуз көрдүм. Кызыл канат кыздардын периштеси,
Te asmandan жерге түшкөн жылдыз көрдü. Kamış kanat kaşı, kara zerdey çaçı, göy kölgönü tolgon ayday, bu kança deken jaşı. Karagattay gözü, bal tatıgan sözü, göy kölgönü sulunun, kanikeydin özü. Gündüz esten gitmedi tündü düştün. Altın yıldız asmandan kimde düşkün. Жалғыз қана өзі бір жерде жүргөн жесиңдилери бар бекена бірге түшкөн. Камыш канат кашы, кара зердей чачы, көй көлгөнү пердей буганча декен жашы. Мындай кыздар асмандан келбес экен, жигиттердин көңүлүн бөлбөс экен. Ай деп күн деп ажет албай жүргөн кызым, бир досумдун урматтуу жеңес экен. Ушундай көңүл чиркин калды, жүрөк оттой жанды. Кундуз деген түгөнгүр бир тозокко салды. Сулуулугу мыкты, жеңем болуп эй чыкты. Мендеги таза махабат жай көрбөй көрдү кышты. Алдыңа эле кетейин, жеңем болуп чыкты. Эй ошол менен бүттү. Ушул экинчи оонум экен да. Канча жашыңызда жаздыңыз? Бул студент кезде консерваторияда 2-чү эле 3-чү курста көлгө конок болуп, достор болуп барып, маяк түптүн бир айылында болчу. Мен айылдын атын айтпайм да, каянан. Түп районунда болгон. Ырдын өзүндө айтылып турбайбы, ошентип дос баланын карындаш экен деп ойлоп ашык болуп атсак, жеңес экен, ошо менен жеңем экен деп жазып койгонбуз да. Андай окуялар көп болот да. Кино тартса болот экен деп кээ бирөө тамашалап калышат, анысыкарындай. Ошондой жазылып калган булар. Негизи эле чыгармачыл адамдарды көбүнчөсү кара жумушка жок деп ойлошот го. Сиз кара жумушка кандайсыз? Дыйканчылык кыласызбы? Бул жерден айылда чоңойгон балдардын баары эле жумушка жакшы эле болуш керек деп ойлойм. Анткени бизде атама ыраазымын, мен аябай бышырган да бизде. Союз кулап аткан кезде ошол маалга биз туш келип калдык да. Ал кезде Союз кулап анан элдин баары эмне кылаарын айлабысын таппай калышты. Отун алдык, көмүр жок. Эртеден кечке отун алмай, мал жайламай, коюн да кайтардык. Ошондой анан андан сырткары кара жумушка мен жакшы элемин. Анан эми азыр билбейм, эми кийинчерээк кара жумушка деле иштебей калдык го, бирок жакшы иштеп эле чоңойдук да. Анан
мен кичине кол билген жакшы да, кол усталык анча мынча бар үйдө. Мисалы үчүн жана жигиттердин точка түшүп калса же бир жер сыйрылып, обой сыйрылып калса ошол бойдон тура берет, андай болбойт. Мен үйдө шкафтардын оозтору түшүп калса өзүм жазап коем да. Стол жазап, андай мындай кылып. Такай айтып калам, мен эгер артист болбосом жыгач уста болмок болушум керек депчи, ансыгарындай. Жакшы эле. Учурда канча баланын атасы болдуңуз? Ал балдарыңызга негизи эле атайын бир ыкма колдоносузбу тарбиялаганга? Азыр эми көбүнчө ар кандай ыкмалар пайда болуп калбадыбы? Япон ыкмасы же башка ошондойлор сыяктуу. Мен билбейм ушул япон ыкмасы анан тиңдей анан дегендердин баары обу жоктой эле сезиле берет. Эки кыз бир уулум бар, жалгыз уулум бар. Бирок атам кандай мага тарбия берсе ошондой эле тарбиялайм да. Жумшап эле какус кыла турган жерден какус кылып эле, уруша турган жерден урушуп, чектен чыгып баратса кичине желин чыгарып коюп дегендей эле. Ошондой эле тарбиялайм, ошондой эле угат. Бизде айтып калам мен такай эле. Негизи кыргыздар өзү биздин каныбыз башка элбиз да. Европейцтер башка, япондор башка. Биз каныбыз кичине суюгуракпы, кандай кочевный народ деп коет го, көчмөн элбиз деп. Бизге кичине мындай муштумдап коюп турбаса да болбойт да. Баланы кичине муштумдап какус урушуп коюп турбаса дагы дырдыңдап кетет эмеспи. Нельзя ана тиңде мындай деп билбейм мен. Антсен көбүп кететпи деп ойлой берем. Мен кадимкидей эле атам кандай тарбиялады, ошондой эле тарбиялап. Кудайга шүгүр, келет азыр как раз мен баламда переходный возраст жакындап калган деле кез окшойт, бирок айтам мен переходный возраст андай мындай дегениңди кой дейм да. Кадимкидей эле деп эле ошол. Өзүңүз ошо переходный возраст деген эми убактан өткөнсүзбү? Мен азыр элестетсем өтүптүрбүз да. Эмнеге дегенде ошол кездерде как раз жана айтып атабыз го, ошол кезде гастроль да бар, жанагынтип ырдап калган кескен. Ырдагым эле келе берер эле. Мен атам каңкылдабай токтотчу болду деп коет да. Башын оорутуп ийет окшойбуз да. Комуз черте берсең, кечки ырдай берсең, анан төркү үйдө, ар бир үйдө ошондой болчу айылда. Эң чоң үйдө анын баарын жылытпайт да, бекитип тастайт. Ошол үйгө кирип алып суук ал үйдүн эле ичи 40 градус болуш керек. Анан ошол жерде нарында да бүтүнчү. Ошол жерге кирип алып колумдун башы көрүп кетчек, комуз ойноп, ырдап эле ошондой болуп отурчубуз. Ансыгарындай переходный возраст ошондой өткөн окшойт. Анан эми тентектик кылган да убакыттар өттү. Далай күндөр болгон окшойт да, бирок эми билинбейт да бизде. Азыркы балдар мен переходный возраст болуп атам, анан тиңде мындай деп чоюңдой беришкендерин да көрүп калып атабыз. Бизде кайдан переходный возрастта болуп атам деп атаң айтсаң токмокчу бизим калайсың. Өпкөңдү үзөт да дегендей да. Ошол кезде сиз өзүңүз кылган тентектикти азыр балдарыңыздан көрүп каласызбы? Мындай окшоштук барбы? Же азыркы жаштар башкача тентек кылышып калдыбы? Мен баламдан көрбөй элем. Башкачараак, мен кичине тентегирээк болчумун өзүм. Балам кичине жошураак да. Бир орунга тура албай ушундай турчубуз да. Эми айтып атпайм, ал эфирден айтпай турган нерселер депчи. Тентектикти билесиң да. Ошондой жана эрте дагы көп нерсени үйрөндүк окшойт. Ал кезде кичине анча мынча вино ичкенди үйрөнүп, андай мындай болуп анан азыр мен балам айта берем да, кой ошону жөн эле кой депчи. Эрте үйрөнбө деп. Анысыгарындай тентектик күндөр өттү, жакшы эле өттү. Шүгүр. Сиздин ошо кыздарыңыздын арасынан же балаңыз сиздин ушул талантыңызды улантам дегендери барбы? Балам аябай таланттуу. Слух абсолютно. Анан азыр жана переходный возраст деп калдык го. Ошол үн өзгөрөт да ошол кездерде. Ичке болуп жүрүп анан балдардын үнү жоноюп кетет го. Ошол кездерде 1-2 жыл ырдабай эле кой деш керек да. Мен балам айтып атам, азыр ырдабай эле койчу, 1-2 жыл ырдабай туруп үнүң өзүнө келгенче, толук жоонойгончо деп. Анан эме болсо комузду аябай жакшы ойнойт. Өзү аябай слухач. Комуз жакшы ойнойт. Азыр көп конкурстарга катышып, жакшы дипломдорду алып атат. Мен айтам, балам музыкант болбой эле койчу, башка эле кесип тандачы, биз көрбөдүкпү дейбиз да. Музыканда жолу өзү өтө татаал да. Мен группалаштарымдан деле, кыздардан, балдардан деле аябай таланттуу көп балдар бүттү эле. Ошонун арасында Замир Арыкбаев экөөбүз эле ырчы болуп калдык азырчы.
Калгандардын баары башка жумуштарда жүрөт. Эми кыздардан бар ырчылар, бирок эркек балдардан таланттуу балдар көп эле болчу, бирок Россияга кетти, тияка кетти, бияка кетишти, башка кесипти тандап кетишти, ошондой. Анан балама деле айтам, может башка кесип, муну эме кылып ал ырчылыкты баягы бул эч качан жолтоо болбойт, тескерисинче жардам берет, алдыга тартат. Мисалы үчүн кийин окуу жайга окуп калсаң, чоң окуу жайга окуп калсаң да комузчулук менен, чет мамлекетте окуп калсаң дагы комузчулук деген талант, өнөр деген аябай алдыга сүйрөйт да. Анан ошондой кылып алда башка окууну караштырып көрчү деп көп айтам. Анан эми кийин өзү чоңойгондон кийин өзү чечет да кандай болорун. Өзү азыр ырчы болом деген ошо музыка жагына эле барам дегендей кылат да. Анан мен жанагыны айтам, бирок баарын эми үйрөтүп койдук. Комузду энеси комуздан сабак берет да. Музыкант Абдраевди бүткөн, жакшы аябай профессионал музыкант, профессионал мугалим да. Анан баарын үйрөтүп койду. Ошол нотаны кадимкидей билет, грамматикасы жакшы, комузду жакшы ойнойт, өзүнүн үнү, слуху аябай жакшы. Анан сырткары жана чоор, кыргызка аспаптарын 5-6 аспапты үйрөнүп алыптыр. Анан эми колдон келишинче эле билимди берип атабыз. Анан эми кийин жашоо агым кандай болот өзү көрсөтөт да. Өзүңүз канча аспапта ойной аласыз? Мен негизи комуз эле ойнойм. Комуз эле? Анан эми башка көп эле аспаптарды, гитарада, анан мындайларда отуруп кыңкылдатып калабыз. Слух болгондон кийин, бирок анан аны ойнойм деп айтыш деле кыйын да. Бул комузду сиз атайын бир чеберди тандап жазаткан күнүңүз болгонбу? Комузду азыр Намазбек агайдын комуздарын алышат көп эле. Анан мен негизи ошол кишинин комуздарын алып ойнойм да. Ырдаганга жакшы да аныкы. Кээ бирөө күүгө ылайыктуу болот, кээ бирөө ырдаганга ылайыктуу болот го. Анан Намазбек агайдык ошо ырдаганга ылайыктуу да. Ошол кишиден барып алам көбүнчөсүн. Ошондой, мен үйрөнгөнүм болсо Батырбек деген тайкем үйрөткөн. Өрүк комуз. Кийин Роза эжеден да окуп калдым мен дастанда. Ошол эже кийин окуп калам деп ойлоп турбуз, бирок ошол өрүк комузду үйрөтүп, анан ошондон 1-2 сабын эле үйрөткөн. Андан кийин анан айылда Төкө байке деп коебуз. Ал байкебиз үйрөтүп, анан кийин анан театрга келгенден кийин өздөштүрүп кеттик да. Ошо башын Батырбек деген тайкем үйрөткөн. Ошондо мен бир 5-класстарда үйрөндүм окшойт, 4-5 класстарда. Эми комузду деле мен аябай кыйын комузчумун деп айтпайм да, өзүң ырдаганга, ойноп бергенге үйрөндүк да. Сизди мындай аябай таң калтырган көрөрмандарыңыз болгонбу? Баалуу белек берип же башка? Жок, андай деле жок го. Андай көрөрмандар деле болгон жок. Анан сиз чоң ата чоң энемдин колунда өскөн деп калбадыңызбы? Ооба. Чоң ата чоң энеңизди өткөн убакта сиз кичинекей эле мектепте кураңыз болгондо. Ошол кезде ошол ызаны чоң ата чоң эне сиздин эле ата энеңиз болуп калды да, эми ошол ызаны кандай тарттыңыз? Кайгыны? Эме чоң атам мен ырдаганым аябай түрткө берчи. Жаттап ал, анан сары майдан жеп ал деп эле ушинте берчи да. Бир жолу ушул чоң атамдын эмесин айтып берейин. Чоң атам Соңкөлдө болчубуз да, Кең суу деген жайлоодо. Анан бир конкурс болот, фестиваль болот болуп, анан Мончасында болот деди. Анан атам бир күн калганда атка учкаштырып алып, жайлоодон айылды көздөй алып кетти чоң атам. Алып баратат жолдон. Ырдап кой дейт, тренировка кыл деп аткандагысы да. Чоң атам ырдап коем, учкашып алып кетип баратам. Анан сары май салып алган жанына, карабайсыңбы? Сары майдан жеп кой мындан, сары майданды биякты майлайт дегендегиси окшойт. Ошентип жолдон даярданып, бул сабын жат, бир дастан айтмакмын. Сабын айттыңбы, тигинсин жаттадыңбы деп, улам ырдап коем, ырдап унутуп калба дейт. Азыр балдар английский үйрөнүп атканда деле ошондой го, бир жактан өзүң кагазды карап турасың, анан ошондой элестете бериле да. Ошентип үйрөтүп отуруп, бир 4-5 саат жол жүрөсүң, Кең суудан баштап биздин айылга чейин. Ошентип отуруп анан келдик айылга. Аябай дегде болгам, ошо Бишкекте өтмөк. Тиякта фестиваль, мен Нарын областынан жеңип алгам да, анан республикалыкка келмекмин. Анан атам аябай мен үчүн аябай көңүл ушу убактысын бөлүп анан айылга барсак, биз времяны, убакытты туура эмес эметип алган экенбиз. Элдин баары кетип калыптыр да. Элдин баары кетип калыптыр. Биз айылга барган кезде конкурс болуп аттыр да Бишкекте.
Анан мен ыйлап барбай калдым. Сиз жакшылап эле эмес числосун жакшылап жаттап эметип билип койбойт белеңиз деп. Жайлоодон эми бирөөлөр айтып барган, мончасында болот экен. Ал туура эмес айтып барды да. Бузук телефон болуп кетет деп. Ошондо чоң атам байкуш аябай жаман болгон. Мен азыр кийин элестетсем байкуш киши ушундай бир ичинен ушундай бир эңшерилген экен да. Күнөөкөр болуп өзүн аябай күнөөлөгөн экен. Анан эмкиде деле катышасың, тиге барасың деп анан аябай мени алдаптыр да. Алдап сооротконго аракет кылып. Ыйлап мен өпкөмө батпай, өпкөмгө аябай ыйлаган барбай калдым деп. Ошо мен жашоо бүтүп калчу да эле болчу. Анан атам байкуш аябай бир эметкен экен да. Ичинен жаман болгон экен да. Мен кийин чоңоюп эс тарткандан кийин элестетип алып атамды элестетип алып боорум ооруган да. Ошондой чоң апамдын колунда чоңойдум. Аябай болушак кишилер болор эле да. Мен жана атамды деле жумшатпай эле ошол. Анан атам өлгөндөн тиги чоң атам менен чоң энем өлгөндөн кийин анан өзүм атам менен энем колуна түшүп калдым да. Алар жумшайт да. Ошентип чоңойдук. Анан чоң атам менен чоң энем эркелетти да. Негизи чоң атам менен чоң эненин колунда чоңойгон балдар башкача болот. Мындай өтүмдүү болот, тапан болот, сөзмөр болот, тайманбайт. Ошо тарбиялайт экен да чоң аталар өзү балдарды, неберелерин жакшы көрүп эле, эркелетип эле анан алар дагы баягы санжарадан айтып берип, мени азыр ошол кездерде, ошол кийинки биз көөп аткан кездерде, көөп деген кандай биз ушу ырдап аткан кездерде Бек байкелер, Сыймык байкелердин ырлары аябай хит болуп аткан ошол кездерде. Бүт эле ошолорду ырдашчу. Анан мен атам угушпай эле ал ырларды чоң атам өзү музыка менен деле тиешеси жок кишинин, бирок эски ырларды угушчу да, негедир Керимбаевка чейинки ырларды, Баятовдун ырларын ар жак бер жак ушуларды угуп деп анан Балким ошондон калган. Ошондойго кийин консерватория окууга келип калган кезде дагы эски ырларды каяктан билесиң деп агайлар сурап калышкан да. Анан ошол баягы ошол жан дүйнөңө сиңип калганын агайлар сезет да. Нукуралык менен ырдап атсам ошондой айтат. Анан чоң атам ушундай болчу, азыркы ырларды үйрөтчү эмес десем, анан Азамат кен атаңды атпай анысгарындай. Кийин ырчы болом дегениңизде чоң атаңыз кандай кабыл алды? Атам өмүр бою эле ырчы бол деди. Ырчы бол деди, чоң атам. Өзүмдүн атам ырчы болбо деди, думана болуп жүрөсүң ар кайсы жерде деп эле. Азыр эмне деп айтат? Кийин айтып калат. Рас эле кетиптирсиң эми шаарга. Рас эле окуп, рас эле ырчы болуп калыптырсың дейт. Айылда калганда чоң өтүктү кийип алып арак ичип айылда жүрмөк экенсиң депчи. Анысыгарындай жакшы шүгүр. Азыр атам рас эле кылыптырсың деп калат. Бирок кадимкидей мени кетиргиси келген жок да. Союз кулап ошол биз кичинекей кездерде жанагыдай эчтеке оокат кыла албай, эмне кылаарын билбей аткан кездерде отун алыш керек, кой кайтарыш керек. Ошентип анан кетиргиси келген жок да. Эми азыркы убакта болсо жиберет беле, эми азыр бар-го жакшы шүгүр, заман жакшы болуп калды го. Ошондой болуп атам кичине каршы болгон да. Сиз өзүмдүн атам менен тең туртай элемин, инисиндей элемин дейсиз го? Өзүмдүн атамды Моке дейм да, аты Моңолдор да. Аты Моңолдор, ошо чоң тайкелери, өзүмдүн тайкелери Моңолдор уруусунан да, анан ошо уруудан коюп коюшкан экен Моңолдор аты. Анан Моке дейм да. Байке деп да айтпайм, Моке деп. Ошол ойдон анан теңчү сыяктуу эле чоңоюп экөөбүз колунда чоңоюп алсаң эми кийин эле атам 5-8 канчанчы класстарда каза болду. Ошондон кийин эле агаң сыяктуу эле болуп калат экен. Атаң экен деле кийин билдик да дегендей да. Андай жаш өткөн сайын мындай башкача ата деп калган күнүңүз болду же? Ата деп айта албайт экенмин, билбейм, биз көнүп калыптырбыз да ошого. Ата деп айта албай койдум, бирок эми азыр эми атабыздын 70-ке жакындап калды эми азыр. Кудай өмүрүн берсин, ден соолугун берсин. Азыр эми жана тоо көрсөм бир өзүңдү көргөн сүйүмүн, өзүмчө эле эрденсиймин, атаке анткени өзүң барсың. Ошон үчүн жеңилбес душмандарды жеңген сийимин, капкара чачым такыры таралбаган, эки алып эки көзүм алаңдаган ата деп мына бүгүн ыр жараттым айтканыңды аткарбаган жаман балаң.
үйрөткөн акыл тарбияң жашоомду оттой жандырар, тарбияң үчүн атаке колуңда жогун бар кылам деген бир акын, кайсы акындык экени эсимен чыгып атат. Ушундай бир сон саптар бар да, анысыкарындай ата дегендин көзү бар да. Өзүн карааны турган кезде айыл кандай бактылуусуң дейт го, анысыкарындай тиги алар айылда жатып алып эле силердин биздин балдардын өмүрүн тилеп турат экен Кудайдан. Кудай өмүрүн берсин, аман жүрсүн, тиякта жүрөт, биякта жүрөт, бөйдө кырсыктан алыс болсун деп тилей берет экен да ал кишилер. Анысыкарындай көзү бар да, сен ушунчолук бир энергияң күчтүү болот экен да. Аман болсун деп тилейм Кудайдан. Дагы бир чыгарма аткарып бериңиз. Эски сүрөт деген ырдырдап берейинчи. Мен ырларымды жана айтып атпаймынбы, өзү мындай оон чыгарайын деп баягы кыйнап отуруп алып деле жазбайм да. Бирок өзүмдүн ырдап аткан ырларым ошо өзүмө тиешелүү ырлардын баардыгы менде болгон окуялар мунун баардыгы. Сөзү Жеңишбек Жумакадырдыкы. Эски сүрөт. Ушундай жанга жакын мүнөзүңдү унутуп баратканда билесиңби? Капканына сананын эй түштүм кайра, эй капыстан таап алып сүрөтүңдү. Араdan ötkörsöm daң ойдуң эчен, абалың бүгүнкүдөй болду бекен. Сураймын сүрөтүңдөн муңайыңкы, сен азыргандай келин болдуң экен. Сезимге бүлүк салып жаштыгымда, себепкер болдуң далай жакшырыма. Rahat özün demez oy elesinde, ey rahmat seni süygön yaştığıma. Sürötün örtöyündeyim hiç kim bilmey, sezilet gözündanı sezüçüdöy. Жүрөгүм кошо зырп деп колум барбай, жүлүнүм кошо күйүп кетүүчүдү. Сен азыргандай келин болдуң экен деген. Бул эми жана сүйгөнүмдү башка бала калагачты деген ырдын кийинки уландысы деп койсок болот да, 20 жылдан кийин болгон окуя да. Жетпей калган сүйүүңүз боломбу? Же Ушул суроого жооп берип бейле коеюнчу. Ушул суроого жооп берип бейле коеюнчу, ато согуш чыгып кетет экен үйдө негизинде. Улам өйдөлөгөн сайын кээ бир айтат го, үйдө, үй бүлөдө жубайың менен, байбичең менен
улам өйдөлөгөн сайын сүйүү балага өтүп кетет ана мына деп. Менин оюмча улам өйдөлөгөн сайын сүйүү күчөйт экен тескерисинче. Ынтымактуу өмүр сүрсөң, балдар чоңойгондон кийин баары бир келинчегиңе сүйүүң күчөйт да. Анткени такай ошол киши менен чогуу жүрүп каласың. Баягыдай жаш кездегидей бала кезде эми аз деле жашпыз го, бирок балараак кездерде көбүнчө үйгө токтобойсуң, үйгө келбейсиң, ар жакта жүрөсүң, бир жакта жүрөсүң, майрамдап кетесиң, тиякырдап кетип каласың. Анан 40тан өткөндөн кийин башка жерге деле мындай айылга кетсең деле, тияка көлгө кетсең, ар жака кетсең деле үйгө баргың келе берет экен да. Анан сүйүү тескерисинче 40тан кийин күчөйт окшойт. Анан ошол жетпей калган сүйүүлөрдү айтыштын деле кажети жокпу деп коем да. Мурун айта берчүбүз эфирде. Сиздерге да рахмат. Мен убактымды араң бөлүп таап келдим. Азыркы убактарда дагы чындыгында аябай күн ысып, күн жылып, айылга барыш керек, жайлоого барыш керек, эс алыш керек, көлгө барыш керек, колдон келсе чет жакка чыгыш керек деген убакыттарда убакыт таппай атып бүгүн буйрган экен. Бүгүн буйруп келип отурабыз. Чакырган сиздерге рахмат. Ушу сиздердей болгон телевидениялар көбөйсүн. Азия ТВга да рахмат. Бизди эл менен көпүрө кылып, кичине сырдашып, ырларды ырдашып, эми баягы элдин баарында эле кызык эмессиң, элдин баарында кызык болуш үчүн доллар болуш керексиң го дейт го. Мындай эми кээ бир адамдарга бир 1000 кишинин арасында бирөөнө сен кызыксың да. Сен жашооңо кызыгат, сен менен сүйлөшкөндөй болуп калат. Кандай адам болду экен деп, анан ошолор элдин арасынан ошондой кызыккандарга көпүрө кылып койгонуңарга рахмат. Сиздердин телевиденияңыздар чоң телевидениялардан болсун, кадырлуу телевидениялардан болсун. Сенин ишиңе ийгилик, бактылуу бол. Кубанч ага, чакыруубузду кабыл алып келип бергениңизге чоң рахмат. Сизге мындан ары дагы чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын президентинин ардак грамотасынын ээси, маданияттын мыкты кызматкери Кубанч Ажыбаев болду. Ушуну менен сиздер менен коштошом. Эмки эфирлерден көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.